жыгарда алып турат. Улуттун жыргалчылыгы анын элинин ден соолугу менен өлчөнөт. Кыргыз Республикасынын саламаттыкты сактоо тармагы өлкөнүн жогорку жетекчилигинин ар тараптуу колдоосунун аркасында жаңы бийиктиктерге жетти. Акыркы жылдарда саламаттыкты сактоого консолидацияланган бюджет бир топ көбөйтүлдү. Мунун аркасында материалдык техникалык база гана жакшырбастан жаңы ооруканалардын курулушун баштоого мүмкүндүк берди. Бул биздин жарандардын ден соолугунун жана узак жашоосунун кепилдиги болуп саналат. Медицинага бөлүнгөн каражат акыркы 3 жыл ичинде 20 миллиард сомго көбөйтүлдү. 2020-жылы бул тармакка болгону 22 миллиард 743 миллион сом бөлүнсө, жыл сайын көбөйтүлүп отуруп, 2024-жылы дээрлик 40 миллиард сом саламаттык сактоо тармагына каралды. Ооруларды дарылоо, татаал операцияларды жасоо, эне жана баланын ден соолугун коргоодо мамлекеттик кепилдиктер программасынын алкагында жеңилдетилген жана акысыз кызматтар каралган. Бардык керектүү жабдуулар жана ресурстар менен камсыз болгон дарыгерлердин жамааттары эрдиктерди жасап, күн сайын миңдеген өмүрлөрдү сактап, бейтаптардын жашоого үмүтүн жандандырууда. Конституциябызда дагы Кыргызстандын ар бир жараны жогорку квалификациялуу дарулануудан өтүүгө укуктуу деп белгиленип турат. Мына ошол талапты аткарууга биз болгон күч аракетибизди жумшоодобуз. Өлкөнүн тарыхында биринчи жолу өлкө башчысы Садыр Жапаровдун түздөн-түз колдоосу менен бөйрөк жана боор алмаштырыла баштады. Аларга кеткен чыгым президенттик фонддон каржыланууда. Жакында сөөк чучугун трансплантациялоо үчүн даярдыктар көрүлүүдө. Мунун баары эң акыркы диагностикалык жабдууларды сатып алууга жумшалган инвестициянын, ошондой эле ата мекендик жана эл аралык мыкты адистерди тартуунун аркасында мүмкүн болду. Кыргыз жана түрк дарыгерлердин биргелешкен аракети менен ийгиликтүү операциялар жасалды. Бул биздин өлкөнүн трансплантологиясына жаңы доорду ачты. Мындан сырткары президент Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен Кыргыз фармация мамлекеттик ишканасы түзүлдү. Муну менен республиканын саламаттыкты сактоо уюмдары тендерсиз дары-дармек каражаттары жана медициналык буюмдар менен камсыз кылынууда. Ишкананын түзүлгөнү баа саясаты жөнгө салынып, дары-дармек каражаттары өндүрүүчүлөрдөн 80%дан 400%га чейин арзан баада сатып алынып жатат. Бүгүнкү күндө Кыргыз фармация дүйнө жүзү боюнча 90дон ашык дары-дармектерди жана медициналык буюмдардын өндүрүүчүлөрү жана дистрибьюторлор менен келишимдерди түздү. 2023-жылдын жыйынтыгы менен Кыргыз фармация мамлекеттик ишканасы аркылуу саламаттык сактоо мекемелерине жеткирилген дары каражаттарынын жана медициналык буюмдардын жалпы суммасы 921 миллион сомду түздү. Сатып алуулардан 161 миллион сом үнөмдөлгөн. Үнөмдөлгөн акча каражаттарына бейтаптардын жашоо үчүн маанилүү болгон дары каражаттары жана медициналык буюмдар сатып алынган. Мунун аркасында айрым ооруканалар жүрөк кан тамырларына коюлуучу стенттер, эндопротездер, рак, диабет сыяктуу ооруларга колдонулуучу дарылар менен камсыз болушкан. 2024-жылдын 1-майына карата Кыргыз фармация мамлекеттик ишканасы тарабынан саламаттык сактоо уюмдарына дээрлик 600 миллион сомдук дары-дармек каражаттары жана медициналык буюмдар берилген. Натыйжада үнөмдөлгөн акчанын жалпы суммасы 227 миллион сомду түздү. Белгиле кетчү жагдай. Кыргыз фармация ишканасынын алдында түптөлгөн Эламан мамлекеттик дарыканалары өлкөнүн булуң бурчуна ачыла баштады. Кыска убакыттын ичинде алардын саны 84кө жетти. Кара Кыргыз автономиялуу облусунун 100 жылдыгына карата жылдын аягына чейин мамлекеттик дарыканалардын санын 100гө жеткирүү пландаштырылган. 2000ге жакын дары-дармектин түрүн жарандар жеке фармацевтикалык компанияларга караганда 15-20%га чейин арзан сатып алууга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Андан тышкары милдеттүү медициналык камсыздандыруунун кошумча программасынын алкагында дарылар 50-60%га чейин арзандатуу менен берилет. Жеңилдетилген дарылардын тизмесинде 500дөн ашык дары каражаттары бар. Кыргызстан быйыл президенттин колдоосу астында өткөн саламаттыкты сактоого багытталган инвестициялар боюнча биринчи форумга да күбө болду. Бул маанилүү иш-чара өлкөбүздүн медицинасынын өнүгүшүнө өз салымын кошууга даяр дүйнөнүн алдыңкы эксперттерин, инвесторлорун жана адистерин бириктирди. Форум медициналык инфраструктурага жана калктын саламаттыгын жакшыртууга багытталган инновациялык долбоорлорго инвестицияларды тартууга түрткү берди.
Медициналык кызмат көрсөтүү процесси санариптештирилүүдө. Ар бир жаранга персоналдык электрондук медициналык карта түзүлгөн. Бул медициналык китепчеге бардык чоңдор, ал эми ата-энелер жашы жете элек балдарынын документтерине кире алышат. Анда клиникага баруу, ооруканага жаткыруу, эмдөө, лабораториялык натыйжалар, медициналык камсыздандыруунун болушу жөнүндө маалыматтар көрсөтүлгөн. Система ошондой эле ооруп калгандыгы тууралуу маалыматты онлайн режимде алууга мүмкүнчүлүк берет. Биринчи жолу алдыдагы эмдөө жөнүндө персоналдаштырылган билдирүү киргизилди. Система жекече эмдөө зарылдыгын сунуштайт. Мындан сырткары медицина каражаттарына электрондук байкоо жүргүзүүнү киргизүү улантылууда. Башкача айтканда, маркировкалоо. Бул Кыргызстандагы дары-дармек каражаттарынын коопсуздугун жана натыйжалуулугун камсыз кылат. Ошондой эле бул система жасалма дары-дармектерди сатуунун алдын алууга жардам берет. Башкача айтканда, бейтаптар алган дарынын каяктан чыгарылганы, анын тарыхы жөнүндө маалымат ала алат. Эмгек акынын кыйла жогорулашы медициналык кызматкерлерине дем күч берип, кесипкөйлүгүн жогорулатат. Бул көрсөтүлгөн медициналык жардамдын сапатына түздөн түз таасирин тийгизет. Жакында эле өлкө башчыбыз дарыгерлерге өзгөчө көңүл бөлүнөрүн, алардын айлык акысы жогорулай турганын билдирди. Врачтын депозитинин кварталдык суммасы 38 миң сомдон 66 миң сомго чейин жогорулатылат. Бишкек жана Ош шаарларынан башка республиканын аймактарында дарыгерлердин жетишсиздигин эске алуу менен чукул чара катары педиатрларга, неонатологдорго, хирургдарга, анестезиологдорго жана реаниматологдорго 20 миң сом өлчөмүндө кошумча айлык төлөм киргизүүнү тапшырдым. Буга байланыштуу биринчи этап менен өлкөнүн алыскы райондорунун, чакан шаарларынын жана айыл жергесинде саламаттык сактоо уюмдарында иштөөгө дарыгерлерди тартуу жана аларга дем берүү максатында айлык акы көбөйтүлөт. Экинчи этапта бардык медицина кызматкерлеринин маянасы жогорулатылат. Медициналык мекемелерди модернизациялоо иштери кызуу жүрүп жатат. Көп жылдардан бери биринчи жолу ири ооруканаларды курууга бюджеттен каражат бөлүнүп, ар бири 300 орундан ашык бейтапка ылайыкталган Ысык Көл облустук клиникалык ооруканасынын, Ош шаардык клиникалык ооруканасынын, эне жана баланы коргоо улуттук борборунун жаңы имараттарын курууга капсула салынды. Баткен облусунун Самаркандек жалпы дарыгерлик практика борборунун, Жалал Абад облустук балдар ооруканасынын, Жалал Абадтагы кургагучукка каршы клиниканын, Чолпон Ата шаарындагы Ибн Сина республикалык балдар реабилитациялык борборунун имараты салынып, пайдаланууга берилди. Дүйнөлүк банктын COVID-19 чукул чара көрүү долбоорунун колдоосу менен 7 облуста вакцина кампалары курулду. Жогорку квалификациялуу жардамды энелер жана ымыркайлар эң алдыңкы медициналык жабдуулар менен жабдылган Борбор калаадагы жаңы перинаталдык борбордон алышууда. План боюнча Бишкек шаарынын медициналык тез жардам балдар клиникалык ооруканасынын жаңы хирургиялык корпусунун курулушу жүрүүдө. Жогорку технологиялуу медициналык жабдууларды сатып алуу жана колдонуу бейтаптарга сапаттуу медициналык жардам көрсөтүүдө чоң мааниге ээ. Жеткиликтүү баада компьютердик томография азыр өлкө боюнча облустук жана райондук ооруканаларга коюлууда. Өткөн жылы Дүйнөлүк банктын COVID-19 ыкчам чара көрүү долбоору аркылуу 3-чү баскычтагы саламаттыкты сактоо уюмдарына МРТ жана ангиограф аппараттары коюлду. Кыргыз фармация мамлекеттик ишканасы 32 рентген флюорографиялык жабдууларын өндүрүүчүдөн түз сатып алды. Саламаттык сактоо министрлигинин автопаркы жаңыланууда. Былтыр 107 тез жардам жана санитардык транспорт каражаттары жеткирилсе, быйыл президенттин фондунан 7 тез жардам унаасы берилди. Жалпысынан акыркы 3 жылда саламаттыкты сактоо тутумуна 375 тез жана санитардык машиналар берилди. Жакында дагы транспорт алынат. Евразия турукташтыруу жана өнүктүрүү фонду менен жетишилген макулдашууларга ылайык жыл айына чейин 3 миллион АКШ долларына медициналык тез жардам унааларын жеткирүү жана тез жардам унааларына болгон муктаждыкты жабуу пландаштырылууда. Коомдук саламаттыкты сактоо кызматы калктын ден соолугун жана жыргалчылыгын камсыз кылууда негизги ролду ойнойт. Иммунизациялоо, оорулардын алдын алуу программалары жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборунун ишмердүүлүгүнүн аркасында биз инфекциялык жана инфекциялык эмес ооруларга каршы күрөшүүдө бир топ ийгиликтерге жетишип жатабыз. Калкты иммунизациялоо программасы ийгиликтүү жүрүп жатат. Өткөн жылдан бери гепатиттин Б түрүнө акысыз эмдөө, лабораториялык диагностика жана дарылоо киргизилди. Вакцинанын сапаты бузулбай сакталыш үчүн 26 унаа алынып, аймактарга жеткирилген. Учурда адистер жугуштуу ооруларды алдын алуу максатында жайлоолорго чейин барып, жарандарга эмдөө иштерин жүргүзүп жатышат.
Кыргызстандын тоолуу жетүүгө кыйын аймактарында калкка сапаттуу жана жеткиликтүү медициналык жардамды мобилдүү мультидиагностикалык комплекс көрсөтүп тейлеп келет. 8 фурадан турган көчмө клиника ишин баштагандан бери алыскы аймактын тургундарына 200 миңден ашык операциялар жасалды. Саламаттыкты сактоо министрлиги чуркоо жана футбол турнирлерин уюштуруу менен сергек жашоо образын активдүү жайылтууда. Бул коомчулуктун ден соолугун жана биримдигин чыңдоого жардам берет. Мындай чаралар жарандардын ден соолугун гана коргобостон, дени сак жана бакубат коомдун бекем пайдубалын түзүп, жашоонун узактыгын жогорулатууга жана ар бир адамдын жашоо сапатын жакшыртууга жардам берет. Улуттун саламаттыгы бул биздин жалпы жетишкендигибиз жана жалпы сыймыгыбыз. Дени сак адам өнүккөн өлкө.